Assalamu alaikum dostlar. Улуттук спорт YouTube kanalının катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көкбөрүк уйормандары. Достор, Суузак району Спасовка айылына келдим. Бул жерде мына ушундай болгон сыны келишкен жоон жакшы бир ат бар экен. Түбү ушул Суузак районунан эле дейт, Архангел айылынан. Мына ушул атты видеону толук көрсөңүздөр, мен маалыматын алып берем толугураак. Билесиздер, мен жаман атка келбейм. Биздин талаптарга жооп берген элдин арасындагы жакшы аттар болсо гана келип тартканга аракет кылабыз. Андыктан ой пикирлер болсо комментарийге калтырыңыздар достор. Менин баамымда ат аябагандай палбан жылкы экен. Мен дагы бир аз дөңдө турамын. Күндө бир аз бүркөлүп турат достор. Палбан атты токтото турсаң эми аттың жөнүндө бир эки ооз сүйлөшөйлү. Assalamu alaikum. Алейкум ассалам, кандай? Жакшысыңбы? Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Эми атты сатууга чыгарыпсың, бул аттын маалыматыны бир башынан айтайлы. Бул кол бала деп атасың. Кол бала аты. Кулун кезинен алганбыз биз. 4 жыл карадык. Ушунун кезинен атам ушуну ат кылып берем деп алып, бактырып аткан. Эми шартка байланыштуу сатыш керек болуп калды, чаба турган бала. Ого чейин кароо деле болбоду, атка 2 жыл үйүрдө жүрдү. Үйүрү тамай. Быйыл эми кичине таптай элесек, зарышын кылып саттыбыз атты, сатка чыгардык. Бул жергиликтүү эле ушу өзүбүздүн жакшы аттардын уруктарынан дедиң да, энеси дагы Буну ушу кошуналарыбыздан алганбыз Керим. Түбү атасы ушу Архангел жакта ал көк аттардын уруктарынан экен. Ошол жакта жүргөн экен бий. Биз бээсине, энесине кызыгып эле алганбыз. Чоң катта бенин баласы эле. Бу таза кыргыз жылкынын чоңу. Боюнун эле өзүңүз көрүп аткан нерсе. Чоң экен. Өзүнүн кыргыз жылкы. Кыргыз жылкынын чоңу эле ушундай болот. Акыйкат, мен дөсүген да 1.65-тин үстү экен, мен бойлоп турам могул жерин. Таптап чапкан адам болсо бирөөнүн кулагын чайкай турган. Жөн эле чайкай турган. Өзү алып палбан жылкы экен, күчүгө. Анан ден соолугу кандай иним? Ден соолугунан путу колу бир жеринде травма жок. Ишик эчтеге жок. Баары жайында, жеши. Жегенинен муну түттүрө албайт адам. Чоң нерсе. Биз андай эле ушу жеткирип деле жем бере албадык буга. Буну багындай артынан түшүп таптап карап чаппапсыңар да? Ооба. Акасынан түшүп карагандан адам болбоду буну. Ары бери кетип эле ушу жаш балдарын эле карап. Кетелер неме кылып атышат. Өзү мына чоң нерсе али селпектеп эле сүдүрөп нете турган деле эмес. Кароого жоош. Бала чака. Өз үйдө келин кезеги эле карайт. Пейли деле кенен палбан жылкы экен бирок. Мен бир сыра дагы жакыныраактан тартсам, путу колун тартайын. Бир жеринде бир ишик тамма. Туяктары дагы жана кара туяктан экен. Туяктары да чоң экен. Такаланбаптыр, чындыгында кароо анча жок экен. Така деле көрө элең, такаланбай эле турат, минир элек. Ошого. Чындыгында палбан экен, достор. Анча-мынча улак-булак көрсөтүп койдуңарбы? Майда чүйдө арпан улактарга алып чыгып кичине ойноп аттык. Кириш чыгышы жакшы. Анан мен али улакты устардан талкалайт, мындай дей албайм муну. Эми минердеги ал майда жыйынга кебелбей эле кирип атат, чоңулакка деле барат. Жылоолору немелери жакшы аттынчы. Анан эми ал 100% гарантия дегенде ат таштаган, төө таштаган атты айтыш керек да. Биз эми аны автомат чаап жүргөн үчүн боло турганын айтабыз, ачык эле дыйканчылык. Анан мен мындай жарап атат деп ага гарантия бере албайм. Туура айтасың да, мына бирок жашы макташ эмес да. Жашы деле жаштай, жашы. Ал таптап чабам деген адамга атты чабам деген адамга келечеги бар. Эми аны таптап чабыш керек. Чабап анан бирдеке таштагандайын айтыш керек. 100% мына жарап атат деп. Чабыл элек ат азыр дарбыз. Туура айтасың. Жашы канча болуп калды ошондо аттын? Жашы жаңасыга толду, 2 асыга кетип атат. 2 асы. Мынакей достор. Оозун көрүп атасыңар, кабагыны, оозуна таноолорун тарткан. Таноолору чоң экен, акыйкат кыргыз аттын чоң экен. Палбан жылкы экен, бирок чындыгында көргөн адамга дагы сыны толук да. Түшүнгөн, атты билген адам. Мына көлөннөрүнөн ушпа да. Мына жерлер да чоң экен. Анан төшү дагы аябай кенен, омургосу. Суулдурукту тиштеп турат экен.
негизи достор, аттын сынында айып жок. Чындыгында бул азыр 2 асый болсо, дагы бул 3-4 асыйна чейин жетилсе жаткан эле көч болуп калат го. Көч алып жонора турган маалда эми келди. Курсак жайында экен. Узундуктагы жайында экен. Негизинен жакшат экен. Мен да билесиңер, жамаатка келгем. Анан да бул дыйкандын колунда мына үстүндөгү бала да аябай чоң бала экен. Жанакы өзгөндөн чыгып аткан алып саткан балдар бул аттын үстүндө көрүнбөй эле калса керек ба? Бою кичинекай, арык балдар. Мына ушу баланын чоңдугунан аттын чоңдугу билинбей атты керек деп ойлойм. Мына ушул ат экен достор. Нары бери бастырып дагы бир оңго солго буруп чатка аяктарын көрүп атасыңар. Мен мына жакта дөңдө турам, мына жол чукурураак экен да. Келеткан карачы ат. Дыйкандын колунда ат жакшы ат экен акыкат. Анан булардын дагы атасы дагы чоң улак жолгон экен илгерки саяпкер дегендей. Бул аттын аз өзгөчөлүктөрүн өзүм дагы көрдүм. Негизи палванчылык экен. Болду, палван кайтара бер атты. Жер тарыраак экен, чаппай эле коебузбу же чабабызбы? Жер тарыраагына кармака бу турат деген жем жакшы бербеген менен турат ат көптөн бери. Баспай эле дейм. Кыйнабай эле койлу. Майыл чабып кыйнабай эле койлу анда. Жакшы экен, бул көк өспүрүмдүн палвандын баасыны баскан тургандан эми турат турган. Тура эле. Палвандын баасы канча эми көк өспүрүмдүн? Өспүрүмдү 550 сомго эле экен. Доллар, поллар деп эле, сомго эле 550. Анан сурай беришет, эми кеми бар, сода. Кеми бар. Сурай беришет. Аттын куда каласа жергиликтүү жылкы экенине, ден соолугуна, боюнун чоңдугуна жооппу? Ооба. Боюн бәрін келіп, көріп, минип, евроүрүндей жөнүрүмбү салып, өнчөп алышсын. Мен метр салып өлчөдүм, бирок мени менен тең бар. Мен 1.75 миң. Боюмчу. Анан болсо менден кичине эле пастат. Аны келип ченеп алышсын. Мен атам метр деле салдырбайт өзү. Метр салып деле өлчөп көргөн эмеспиз аттычы. Ченеп алышсын, путу колун көрүшсүн келип. Мен муну эми али 10 миң доллар, 20 миң доллар деген менен сатыш керек экен. Зарыкчылык үчүн сатып алсın. Тура эле. Дыйканчылык экен. Тура эле. Мынакей достор. 500гө коюлду, дагы кеми бар деди. Негизи бизде илгертен эле метр салбайт. Чоң ат, орто ат, кичине ат деп эле бөлөбүз. Мына ошондо чоң атка кирет экен. Мындан келди. Жылкынын чоңу жакшы алды. Жылкынан ал чуркубай койгон, төпөктөгөн болбойт. Путу аягы жакшы эле, азыр ысыкта чабып кыйнабай эле. Ооба, тура эле. Турган малды. Башынын чоңдугуну көрдүм. Келлази мына жүгөн биз минген аттардын эң чоңчу. Мына жүгөн акыркы точкасына келип турат. Чоң экен. Кетчимесин. Башы да чоң экен. Мына достор. Отурактан дагы бир минут тартып